Karasu rayonunun Kızılşar kaylının 49 yaştağı turgunu erkek kişi özünün 36 yaştağı ayalın muzda öltürüp sögün uşul sandıkka bekitip koygon. Markum kızdın sögün 6 gündön keyin gana atası tau algan. 36 yaştağı ayalın artında 4 balası kaldı. Мен мосто бала менен күн көрүшүм керек. 14 жашар, 10 жашар, 5 жашар болду. Кугуяптан кетип чыккан мен. Ерме талап чыккан бир кай кило мен. Аса мондан чок мен. Кугуяптан кетип жаган кетип жалып көзүм менен көргөнүм үчүн кетет экен. Жалды ю энди подвалдан чыкмаз деп жүрүп чыктым. Яна билмейм мен буга. Барам. Жолдошунун колунан мыкаачылык менен ажал тапкан 36 жаштагы Зулмухар Акбарованын үй-бүлөсү кан жоту олтурат. Жаш келин өткөн жылын гана экинчи турмуш катары 49 жаштагы Зафар Кыргызбаев аттуу жаран менен баш кошуп бирге жашап келе жаткан. Каза болгон келиндин үйү жакындары менен бир короодо болгон. Окуя орун алган күнү маркумдун апасы эч нерседен шек санабай шектүүгө чай берип чыкканын айтат. Кызын сураганда кайын журтуна кеткенин айткан шектүү аялын мыкаачылык менен өлтүрүп чоң сандыгына бекитип койгон. Жансыз дененин жагымсыз жытынан 6 күндөн кийин гана атасы табылган. Кожоинем иштен дамаламан деп кирди. Дамаламан деп кирди. Жолдошум жумуштан үйгө дем алганы келген болчу. Балдарым кызым жашаган үйдөн жагымсыз жыт келип жатканын байкап айтып калышты. Мен күйөөмө барып карап келчи деп жөнөттүм. Аңгыч эле кыйкырып кызымдын өлүгү жатат деп жатып калды. Hamırım kılı bolsun bileme, vodokla vodok deyip yuvarıp çıktı, bolam sonu diyordu, öyleydi. 6 gün yatıp kaldı, asıl hit kep kayandan bilip kaldı da. O adam tirdi, kördü, astı. Maşı kumalarga uğragen, üstüge yokken, onlar tut dedi, turu üstüge uğragen, birinci de asamın o. Asıl, asını bası bulan yokken, yopup durup, onlarda asıl ne kılıp, yopup, yıkıp, kadın dedik koyganda. Маркум келиндин жакындары кызынын өлүмүнө жер талаш себеп болгон деп болжоп жатат. Буга чейин шектүү үйдү өз намына өткөрүп берүүнү талап кылып жүргөнүн билдирди. Жаш келиндин артында 3 кыз, 1 уулу калды. Келиндин жакындары шектүү буга чейин дагы адам өлтүрүп жүргөн деп шек санашат. Бул жер талашкан мекен деп апканда, аны өзүмгө эм айтууду. Жер талашкан деп ойлоп жатам. Өзүмө дагы айтып, үйдү өткөрүп берүүнү сураганда, жок деген эмесмин. 11 000 сом берсең намыңа которуп берем деген болчум. Жада калса бул мыкаачы өгөй балдарын дагы өз атыма которуп караймын деп бизге айткан эле. Муну эрге берип алдым, бу энди соппас деди. Шу манасын ичиге койган экен пычак. Бычакты ушул кыямдардын ичине бекиткен экен. Биз көргөн жокпуз аны дагы. Биринчи муунтуп, андан кийин бөйрөгүнө сайган. Эгер биринчи бычактаганда биз анын үнүн угат элек. Буккан, овал буккан. Биринчи богуп, али пресс ип менен богуп. Шектүү Зафар Кыргызбаев окуядан 15 күн өткөндөн кийин гана Өзгөн районунан кармалып кылмышын мойнуна алган. Учурда Карасуу райондук ички иштер бөлүмү тарабынан адам өлтүрүү фактысы менен кылмыш иши козголуп тергөө башталган. Шектүү мурда дагы Казакстанда соттолуп чыккан. Ош облусунда өткөн жылы күйөөсүнүн колунан ажал тапкан эки аял катталса, бул коомчулуктун үрөйүн учурган окуя быйылкы жылдагы биринчи факты болуп калды. Тергөө иштери жүрүп жаткан. 2022 жылдын 14 декабрында Карасуу райондук ички иштер бөлүмүнүн кылмыш иликтөө кызматынын издөө ыкчам издөө иш чаралары негизинде Өзгөн районунун тургуну 49 жаштагы жаран Өзгөн районунун аймагында кармалып ошол жогоруда көрсөтүлгөн кылмышка тиешелүү экендиги катталып ошол кармалган. 11 декабрда Сокулук районунда 24 жаштагы келин киши колдуу болуп, анын өлүмүнө шектүү катары жарандык никедеги күйөөсү кармалган. Ички иштер министрлигинин маалыматына караганда, соңку 2 жылда өлкөдө үй-бүлөлүк зомбулуктан 20 аял каза тапты. Жыл сайын 10 миңдей аял үйүндө зомбулукка кабылат. Абдымалик Базарбаев, Бектур Мойдонов, Ош ТВ.